Салам алейкум, достор! Менин атым Өмүрзак Жумабаев. Мен БИЭК компаниясынын партнеру болуп келемин. Бүгүн биздин конокто биздин белгилүү врач эжекебиз Гүлнара Болотбековна. Саламатсызбы, Гүлнара? Саламатчылык. Биз сизди атайын чакырган себеби могул БИЭК компаниясы жөнүндө сизден өз оозуңуздан угайын дедик эле. Результаттарыңызды ушул жөнүндө кыска айтып берсеңиз. Мен деген БИЭП компаниянын продукциясына ичкениме ноябрдан бери Элевейт ичип атам и февралдан баштап Элевейт деген капсулаларды ичип атам. Бул капсула деген ден соолугума байланыштуу ичип көрөйүн дедим. Мага жакты, результат бере баштады. Давлениям нормага келди, сахарым нормага келди, бут колум оорубай калды, башым оорубай калды, уйкум жакшы, энергия, күч кубат пайда болду. Ошо. Жашыңыз канчада? 56да. И мен өзгөрүүлөр пайда боло баштагандан кийин мен чогуу иштешкен коллегалар дагы сурап иче баштады. Анан дагы бир нерсе байкадык эжеден: өзүнүн акча жагынан бир аз болсо өзгөрүү бар экен. Ошол жөнүндө дагы сурап көрсөк, айтып берсеңиз. Эми доктурлардын зарплатасы өтө деле чоң эмес, өзүңөр билесиңер. Мен деген реклама кылып, кишилерге айтып, мен өзгөрүүлөрүн көрүп, дары алып, заказ кылып ичкенге компания ушул айда мен 500 доллар подарок алдым. Куттуктайбыз! Рахмат. Достор, көрдүңүздөрбү, биздин врач эжекебиз өзүнүн ушул ноябрдан баштап колдонуп капсулаларды, биринчиден, өзүнүн ден соолугун оңдоптур, экинчиден, кошумча 500 доллар, бул деген биздин акчага 35 000 сом айлык кошумча табыптыр. Куттуктайбыз! Сиздер дагы ушул эжеге окшоп келиңиздер компанияга, чогуу иштешебиз. Суроолор болсо, каналдын астына жазылган байланыш телефондорго кайрылсаңыздар болот. Чоң рахмат, эжеке, сизге. Рахмат. Ишиңизге ийгилик!